Muhammed Peygamberimiz aytkan eken, oylongula oylongula uruguñardı kaysıl jerge sebüünü dep. Emne degen suroo bul? Ушинтип айткан ооба, үйлөнгөндө түзүгөрөк тандап алып үйлөн аялга деген. Көрүнгөн жерге үйлөнө бербе деген сөз эмес. Ошондой эле кыздар дагы түзүч жерге эрге бериле деп айткан. Анткени урук эркектен эмес аялдан да урук болот да. Ошондой. Ата тегин билбесең, жердиги алыс болсо, бир ирет жолугушуп тобокелге салып баш кошууга ислам кандай карайт? Жакшы эмес. Ислам билиш керек. Ал эмес азыр жубайлар бирин-бири медициналык карадан өтүп, бири-бирине туура келеби, жок, ошону билип алып кийин үйлөнүш керек. Анализдерин көрүп, бирок секрет болуш керек ал, башка жака чыкпаш керек. Ошого чейин барат. Жөн эле көчөдөн көрүп алып качып кетип калган, үйлөнүп кеткен бул болбойт. Атенесин билиш керек, кандай тарбия алган, башка кандай жердин кызы палан түгүн абдан жакшы изилдеп керек болсо, мед карадан өтүп, анан бири-бирине бап келет десе, кийин үйлөнүш керек. Ошо сүннөт. Ата эне каршы болсо, кызы сүйүп качып кетсе кандай болот? Эгер де ошол кызы сүйүп калган адам диндар болсо, ата энеси ошол диндар экендигине каршы болсо, анда туура болот. Анан бирок ата энеси жакшы эле жерге кудалап, жок, түзүк жерге турмушка чык десе, болбой эле кыз сүйүп качып кетип атса акмакчылык кылган болот. Себеби кыз көзү менен сүйүп, анын кулагына лапшан илип койгон, чоң кылып алдап койгон, ошого ишенип алып кетип атат акмак кыз. Ал түшүнбөйт. Ал жашоо эмне экенин деле билбейт. Ошон үчүн ал алданып кетип атат. Бетин жылтырак кылып алган болсо болду. Мына бүгүн мен түштө мындай базардан ашкалак сатып атып, анан кетип атсам, жолдо кыз менен жигит кетип атат. Мындай басайын десе мындай дагы батпайм, мындай басайын десе мындай дагы батпайм. Анан жолдун чекесине баскыла десем, жигит айтып атат, каалаган жерде басабыз деп оңурайт. Эгер бир орус келип туруп айтса, алага кыжырат болбойт эле, мен кыргызча айтып атсам, биз каалаган жака басабыз деп жолду элеп кетип атат. Мына ошол кулук менен өзүн көргөн кыз ошондон кой бул акмак адам экен деп кетип калыш керек, бирок кызы ага жабышып алган, ушул бир жарым сантиметр ажырашайын десе ага жол бербей турган болуп турат. Көрдүң эмнеге? Көзү май басып калган. Ошол жигиттин жытына эл өрүп, дел өрүп, ал өзүн жоготуп, көзү караңгылап, анан жанагыдай кыргызда бир жаманыраак сөз бар, бирок айтып кое берейин. Айткандын оозу жаман, ыйлагандын көзү жаман. Аял бир эрге тиерде, бир жерге сиерде көзү карайлап калат деген сөз бар. Ошондуктан эрге тиерде ошол эркектерден акыл эстүүлөрдөн сурап алып тийиш керек. Көрүнгөнгө тие берсең, ошентип бир акмакка тийип алып өмүр бою ыйлап, мына көрдүң баятан бери акмак, арак ичет, ишмат, ташмат деп аткан ошолордун бардыгы ошо сага окшоп эрге тийип алгандардын бардыгы. Ошон үчүн сен өзүң башыңа келгенден мурда ошол элдердин тажрыйбасынан үлгү алсаң урматтуу бир тууганым жакшы болот. İçinizden okup tuğra olsa cariye okusanız suranış deyit. Ustaz siz ekönün kaysınızın tandar eliniz deyit. Birincisi ilimdi kız birok cemaati başka. Misal cemaati selefi, cana başka uçul siyaktu. İkincisi ilim azırak salıştırmalı fıkhi cemaati hanefidir. Kaysından ben hanefiden deyit boşum. Öz mokta olatlam kalganın. Antken iki cemaat biri menen biri olsa günüge mesele talaşı oturup birinin gittiğine bir ırgıtı oturup buştaş bolat. Onun için eşeğine de tuşağı degen söz var. Her kim öz cemaati cakşı. Gette menen biri olsa rayt, men cigittim özüm nurcumun cigittim davetçi olat akan da gılayın de. Men ettim özün gönü yok mu özün gönü dedim. Cetiki göt dedim. Ökütün tuğra. Бирок манхаж башка, багыт башка деген сөз да. Мисалы үчүн бирөө столго отурган жакта тамак да бирөө жерге отуруп жеген. Бул деле сүннөт. Бирок ынтымак келбей калат да. Ошондо кандай аял жерге отуруп, күйөө столго отурса кантип ынтымак келет? Ошол сыяктуу эле маселе. Ошого үйлөнгөндө жамааттан болгон, керек болсо өзүңүн салтыңды билгендер дагы жакшыраак болот. А бирок үйлөнөм десе нике дурус? Мусулманга мусулман. Тайкесинин кызын алса баласы майып болуп калбайбы? Жок, калбайт. Тайкесинин кызын ала берет, эки бир тууганын балдары бири бирин үйлөнгөнү шарият жол берет, ага эч кандай тыюу салынбайт, бирок мүмкүн болушунча алысыраак жерден, башка суудан жетет өткөндөн алганы бул максатка ылайыктуураак, ошол нерсе жакшыраак болот. Мен өзүм бойдокмун, турмуштан ажырашкан келинге үйлөнсөм болобу, күнөө эмеспи? Албетте күнөө эмес, эгерде сен мурда үйлөнбөсөң, турмушка чыкпаган кызга үйлөнгөндөгүң жакшыраак. Пайгамбар ушундай осуят берет.
Анан бирок таптакыр сүйүп калсаң, мүмкүн болбосо колуңан келбесе, анда эмне кылабыз? Ага деле макул. Кыздын апасы макул болсо ала качсам болобу? Жок, ала качкан арам шариатта. Ала качкан арам болот. Колуңан келсе келип, куда түшүп, ошол жерден нике кыйдырып алып кет. Ала качкан апасы макул болсо деле арам, атасы макул болсо деле арам. Нике кыйып бергени алып качып кетсең анда макул. Assalamu alaikum. Биздин никебизди арак ичип алып кыйган эле ошол кабыл болобу же эмне кылыш керек дейт. Ошол арак ичип алган учурда атын сурасы атын билип, анан асман менен жердин айырмасын билип, эшик менен терезенин айырмасын биле турган болсо, анда кыйылынган нике жарай берет, макру болсо дагы. Кайра кыйынын кажети жок. Бирок бул деген сөз арак ичип алып нике кыйса боло берет деген сөз эмес. Кээде күйөө балдар тургусаң жыгылып түшүп шалактап, атын ким десе кыйкырган күйөө балдарга нике түшпөй кала. Себеп дегенде акыл эс ачык болуп туруш керек. Анан бир аз кызымтал болгон болсо, ичкени арам болсо дагы, бирок никесин шарият турус деп табат. Assalamu alaikum. Тойдо свадьба көйнөк болобу? Кийсе никени кайрадан кыйдырабы? Жок, нике кайрадан кыйдырбайт. Тажикстандан келген кээбир молдокелер тойдо свадьба көйнөк жанагыда ак көйнөк кийсе никеси бузулуп калат деген такыр туура эмес. Болгон ак көйнөк кийсин, бирок жең узун болсо, этеги узун болсун дагы жоолук салынсын, мойну көрүнбөсүн. Эми нике күнү кийбеген көйнөктөн өлгөндө кийеби? Жанагы келинди келгенде көр, кемпирди өлгөндө көр деген сөз ошол болот. Ошондуктан нике күнү ак көйнөк кийип, бирок шарият чегинен чыкпастан кийсе уруксат берилет. Эч кандай нике мике бузулбайт, кайра жаңырткандын кереги жок болот. Туура. Бирок ниетинде орустарга окшошом деп эмес, ниетинде бүгүн нике күнү бир күйөөмө жакшылап көрүнөйүн, бүгүн менин өмүрүмдөгү биринчи күн, ушундай күн, жалгыз күн, ошол күнү бир бөлөкчө болоюн деп ак көйнөк кийген болсо, албетте бул нерсеге шарият тыюу салбайт, эң жакшы болот деп айтар элем.